Саламатсызбы? 26 марттагы күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз. Тышкы иштер министрлиги Крокус Сити Холлдогу терактка байланыштуу кыргыз тектүү Алишер Касимовдун камакка алынышы боюнча комментарий берди. Маалыматка ылайык, Касимов 2014-жылы президенттин жарлыгы менен Кыргызстандын жарандыгынан чыккан. Буга байланыштуу бул жарандын укуктарын жана мыйзамдык кызыкчылыктарын коргоо маселеси Кыргызстандын Орусиядагы дипломатиялык жана консулдук мекемелеринин компетенциясына кирбейт деп айтылат билдирүүдө. Буга чейин Кыргызстанда туулган 32 жаштагы Алишер Касимов Крокус Сити Холлдогу теракт иши боюнча шектүү экени маалымдалган болчу. Бул тууралуу Москванын басман сотуна таянып РИА Новости жазган. Сот Касимовду 22 майга чейин камакка алган. ЖМКлар Касимов тергөө теракттын аткаруучуларынын бири деп эсептеп жатканын, Шамсидин Фаридунга Бадирин ижарага берген деп жазышууда. Касимов өзү болсо сотто андан батир алып жашап аткандар терроризм менен байланыштуу экенинен кабары болбогонун, жөн гана Авитого батир берилери тууралуу жарыя бергенин билдирген. Касимов 32 жашта, үй бүлөлүү, 3 баласы бар. Мурда соттолгон эмес жана уруз жарандыгы бар. 26 мартта УКМК Азимрой Каймана аты менен таанылган Оразахон Сайдазимовдун жубайы издөөгө алынганын кабарлады. Ал Камчы Көлбаевдин өкүл атасы аталып, анын уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылоого жана кылмыш киришилерин адалдаштыруу менен алектенгенин билдиришти. Атайын кызматтын маалыматына ылайык, Көлбаев менен Азимрой Бишкекте жер тилкесин каттаган 2 компания түзүп, ага кеңселери менен кампалары бар коммерциялык имарат курушкан. Ошондой эле алар өздөрүнүн ээликтерин жашыруу максатында аталган ишканалардын акцияларын жакын туугандарынын атына, анын ичинде Азимройдун жубайына катташкан. 20 мартта кылмыштуу киришилерди адалдаштыруу фактысы боюнча Азимройдун жубайына айып тагылып, издөөгө алынды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат дешти УКМКдан. Өткөн жылдын ноябрь айынан бери Рой өзү да издөөдө. Ага уюшкан топторду жана кылмыштуу коомдоштуктарды каржылоо жана бүтүмдү жасоого же аны жасоодон баш тартууга мажбурлоо, шантаж аркылуу же зомбулук көрсөтөм деп коркутуу менен алдын ала бүтүм боюнча адамдардын тобу тарабынан жасалган жана байкабастыктан оор зыян келтирүү беренелери боюнча сыртынан айып тагылган. 25 мартта президент Садыр Жапаров 2024-2034 жылдарга футболду өнүктүрүү боюнча чаралар жөнүндө жарлыкка кол койду. Анын максаты калктын ар кандай катмарын футбол менен үзгүлтүүсүз машыгууга, массалык түрдө тартуу үчүн шарттарды түзүү, футболчулардын чеберчилигин жогорулатуу, жаштарды сергек жашоого умтулууга тарбиялоо экени айтылды. Үстүбүздөгү жылдын февралынан бери Кыргыз футбол союзун УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жетектейт. Ага чейин Садыр Жапаров бирикменин башында катуу көзөмөл кылган бирөө турбаса жыйынтык чыгышы кыйын деп айтып, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке Кыргыз футбол союзун жетектөөнү сунуштаганын билдирген. Дүйнө чемпионаты 2026 тандоо. Кыргыз курамасы Кытайдын Тайбейи менен ойнойт. Матч бүгүн 20:00 Бишкектин Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионунда өтөт. Оюнду Кыргыз спорт ТВ жана УТРК спорт каналдарынан түз эфирде көрсө болот. Кыргызстандын курамасы Оман, Малайзия жана Кытайдын Тайбей курамалары менен бирге Д тайпасында турат. 3 турдун жыйынтыгы менен Ак Шумкар тайпада киргизилген жана өтүп кеткен голдордун айырмасы боюнча Омандын командасынан гана артта калып, 6 упай менен 2-орунду ээлеп турат. Футболдук матчка байланыштуу 14:00 тартып, оюн аяктаганга чейин Бишкектин төмөнгү көчөлөр тосулат. Чүй проспектисинен Фрунзе көчөсүнө чейин Толок Молдо көчөсү, Манас проспектисинен Панфилов көчөсүнө чейин Фрунзе көчөсү. Балдар порнографиясын жайылтууга шектелип, 21 жаштагы тургун кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, шектүү өткөн жылдын 3 майында өзүнүн үйүндө 9 жана 10 жаштагы карындаштары уктап жатканда алардын ич кийимин шыпырып, жыныстык органдарын сүрөткө тартып алган. Тартылган сүрөттөрдү атайын аккаунтка сактап койгон. Андан сырткары тургундун аккаунтунан сексуалдык зомбулукка кабылган жаш балдардын катышуусундагы интернеттен алынган ар кандай видео тасмалар табылган. Аталган факт боюнча порнографиялык мүнөздөгү буюмдарды таратуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Шектүү андан бери өлкөдөн чыгып кетүүгө жетишкен. Ага издөө жарыяланган. Тергөө иштеринин жүрүшүндө Орусиядан кармалган шектүү Кыргызстанга экстрадицияланып, 22 мартта соттун чечими менен 1 айга тергөө абагына киргизилди. Буга чейин 22 мартта Кыргызстанда жаш балдарды порно бизнеске тарткан шектүү кармалган болчу. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы Кадырдын Рамазан айынын 27-түнүнө туура келерин билдиришти. Буга чейин муфтияттын Уламалар кеңеши телекөпүрө уюштурууну пландап жатканы айтылган. Ал эми мечиттерге имамдар Мухаммед пайгамбардын хадистерин окушат. Мусулмандар үчүн маанилүү болгон бул түндө алар
таң атканча ибадат кылып, жараткандан кечирим тилеп дуа кылып өткөрүшөт. Орозо 11-мартта башталган. Ал эми орозо айт майрамы 10-апрелде белгиленмекчи. Быйыл Битир садаканын эң аз өлчөмү 50 сомду же 1,6 килограмм буудайды түздү. Мүмкүнчүлүккө жараша Битирди 1,6 килограмм мейиз, ун жана 3,2 килограмм арпа, курма же алардын акчалай эквивалентин берсе болот. Орусиядагы теракт. Дайынсыз болуп жаткан кыргызстандык кыздарга ДНК экспертиза дайындалды. Москванын четиндеги теракттан кийин жоголгон 20 жана 24 жаштагы кыргызстандык кыздардын туугандары аларга генетикалык экспертиза дайындалганын Азаттыкка билдирди. Аларды кафеден чыгарышкан экен, бирок экөө курткабыз менен телефонубуз калып кетти деп кайра кириптир. Ошол бойдон жок. Жанындагылар ушинтип айтышты. Башында 5-6 болуп сыртка чыгышыптыр. ДНКсын полицияга бердик. Жолун күтүп отурабыз дешти кыздардын жакындары. 23-мартта укук коргоочу Азиза Абдирасулова Орусиядагы кол салуудан кийин 20 жаштагы Маиза Гүлжигит кызы менен 24 жаштагы Эдита Жусупова дайынсыз болуп жатканын билдирген. Кыргызстандын элчилиги алар изделип жатканын кабарлаган. 22-мартта Москванын жака белиндеги Крокус холдо теракт болуп, кеминде 139 адам каза тапкан. Көп өтпөй терактка шектүү 11 адам кармалган. Алардын айрымдары ЖМКнын маалыматына ылайык тажикстандыктар жана кыргыз тектүү жаран болгон.